онлайн тарбиялык саатты өтүп жаткан Ибраимова Назира Макеиловна. Саламатсыңарбы менин кымбаттуу окуучуларым. Эгемен күнгө жеткен азат тилим, эзелтен ынтымакка башат тилим, эртеңки келечеги айдан ачык, эл менен алга карай басат тилим демекчи. Бүгүнкү 23 сентябрь мамлекеттик тил күнүнүн 31 жылдыгы менен бардыгыңарды чын жүрөктөн куттуктаймын. Кыргыз Республикасындагы жашаган негизги калкы кыргыздардын эне тили бул кыргыз тили. Эне тилибиз биздин улуттун баалуулугу, сыймыгы. Аны биз сүйүү менен өнүктүрүшүбүз керек. Кыргыз тили бул байыркы тилдердин бири. Сөздөрдүн каймагы, сөздүн гүлү болгон. Бул кыргыз тилинин макал лакаптары. Бүгүнкү сабакта макал лакаптар менен баарлаша билүүбүздү далилдейли. Кыргыздардын укулуктуу сүйлөгөнүн кезегинде Юдахиндагы ыр сыяктуу угулат деп белгилеп кеткен. Ал эми Манас эпосун ооздон оозго ооз эки өткөрүп сүйлөп келүү, айтып берүү, ушу заманга жетүүсү биздин кыргыз элинин сөз баккандыгы, сөзгө түшүнгөндүгүн, сөзгө жыгыла билүүсүн баалагандыгын билдирет. Байыртадан бери ата-бабабыз таңдайынан чаңчыга сүйлөгөн, күлкү кеби менен күн батырып, тамаша кеби менен таң атырып, абдан сөзмөр калык болгон. Мына ошолордун урпактары катары балдар силер дагы макалдатып сүйлөө менен баарлашып көргүлөчү. Макалдар кыргыздын өлбөстүгүн далилдейт. Söz vermegen kul çeçen, uçup duruyor kamlaktayım. Dilde söğüt yok, aybanda akıl yok. Emlik var yerde cılıç var yerde ölüs var. Söz gelse de, aşk gelse ce. Söz eldin kençi, çöp yerdin kençi. Жақшының сөзі ташты ертіп, жаманның сөзі башты чыртып. Yaxşı günde düşman dost, yaman günde tuğan dost. Söyle özgürlüğü oğula, suya durman gerek. Önü akkan bular, bilim, büyügön çırak. Sözdün açığı жақшы, жолдун жарыгы жақшы. Çöp şiresi, mal semirdir, kemp şiresi, can semirdir. Evi var, işti bitirir. Çiri var, su içti bitirir. Мынакей кыргыз тили кылымдарды карыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан демекчи. Дүйнөдөгү башка тилдер менен тең тайлашып, эне тилибиз өнүгүп өсө берсин. Силерге майрамдык маанай каалайм. Biz kırgızlar kırgızca söylöşölü, eне tilin bilbegende sırda tölü.